Bizde болуп жаткан имандын мээнети, даават жөнүндө бир сабак өтүп бербейсизби? Ким кандай тартипте, качан башталган? Алла разы болсун. Макул буюрса. Туугандар, өзү бул даават бүгүн же кече же Пакистан же Индиядан чыккан иш эмес. Бул Меккеден чыккан иш. Улуу пайгамбардын улуу мээнетинин уландысы. Ар бир кылым, ар бир заманда аалымдарыбыз алхамдулилля күчөтүп келген. Бирок кээ бир тартиптери ал ушу заманга жараша, үммөттүн динден алыстап кеткенин абалына жараша, анан бир 3 күнгө чыгып турула, 40 күнгө чыгып турула, 4 айга мындай атак өмүр бою. Мусулман адам өмүр бою жакшы ишти кылып жакшылыкка чакырыш керек. Өмүр бою жамандыктан арылып, сактанып, башкаларды да сактаганга аракет кылыш керек. Bunun tertibi Peygamberimizge 23 yıl Kur'an Mekke менен Мединада түшкөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай кылып адамдардын жүрөгүнө Алланын мухаббатын сана турган жолун үйрөткөн. Кандай кылып Алла Таалага баш ийүүгө алып келгенге, иманды бекемдегенге, имандын аракети, имандын чөйрөсүн курганга, иманды таркатканга бунун жолун бардыгын Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга үйрөткөн. Ошо жолдон алган Пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн, сахабалардын мээнетинен алып, уламалар бизге сиздерге да жеңил. Кандай фикти жеңил кылып берди го Абу Ханифа. Ушундай эле дааватты жеңил кылып берип келген да. Ошон үчүн иншалла Кудай кааласа, бул бош убактарда кененирээк иншалла айтып беребиз. Албетте ушундай деп түшүнүң, бүгүнкү күндөгү бүткүл дүйнөдө өзгөчө Кыргызстанда болуп аткан даават эч кандай бир жамаат эмес, дагы айтайын. Бирөө жамаат деп, бирөө топ деп, бирөө да кыймыл деп, бирөө да бир партия деп балекет атты кое бербейсиңби? Бул биз кылып атабыз. Лично мен өзүмө жооп берейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын аманатын, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам буйругун, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын осиятын, Пайгамбарыбыздын дуасын ушуга мен лайыктуу болоюн. Пайгамбарыбыз дуа айткан эле: "Наддараллаху имраан сами'a мақалати фава'аха фa'аддаха." Алла Таала гүлдөтсүн. Даңқ болсын ошо адамга. Кимге? Ким менин бир сөзүмдү угуп, аны жакшы сактап башкаларга жеткирсе дейт. Башкаларга жеткирүү медресе, мечиттин эле жолу эмес да. Ар бир үйгө, ар бир көчөгө, ар бир тоо, ар бир жайлоого барып, ар бир боз үй, кыргыз үйгө чейин, чатырга чейин барып жеткиргенде, мына Алла Таала мүмкүнчүлүк берсин. Ошон үчүн иншалла бүгүнкү күндө мына даават ишин кылып атканы оңолуу үчүн кылып атат. Динди үйрөнүү үчүн кылып атат. Үйрөтүү үчүн эмес. Ар бир өзүбүзгө чыгабыз, өзүбүздү оңдош үчүн чыгабыз. Мен оңолом, башка оңолбой мен билбейм, бирок мен өзүм оңолойм. Башкаларга себепчи болуп калсам алхамдулилля. Бул аманат, бирок бул максат эмес. Максат мен өзүм оңолом. Алланын жолуна чыгып мен иманымды оңдойм, ибадатымды оңдойм, мамилемди оңдойм, ихласымды оңдойм, илим, таква, бардык жүрүш, туруш бардыгын оңдойм. Пайгамбардын сүннөтү менен жашаганга аракет кылайын деп. Макул туугандар.